Бисмиллахи рахмани рахим. Алла Таалам баарыбызды эки дүйнөдө бай кылган болсун, ички дүйнөбүздү дагы, сырткы дүйнөбүздү дагы. Ошонун эле туурасында кедейчилик, кембагалчылык деген бар. Кедейчиликтин, кембагалчылыктын эң жаман түрү төртөө. Эң биринчи, инсан өз дининде, ишеничинде, көз карашында кембагал болгондугу. Алла Таала менен мамиле кылайын десе билбейт. Кедей, кембагал. Окуган эмес, окугусу да келбейт. Алды саттыда, күнүмдүк мамилесинде адал болдубу, арам болдубу, аны дагы билбейт. Бул кедейлик, кембагалчылык, кедейликтин, кембагалчылыктын эң жаманы. Инсан өз дининде, ишеничинде, көз карашында кедей, кембагал болуп, алдынан чыккан адамды ээрчип, көрүнгөнгө көз каранды болгондугу. Кембагалчылыктын эң жаманы динде. Кедейчиликтин, кембагалчылыктын экинчи жаман түрү, инсан өзүнүн акылында, ой жүгүртүүсүндө кембагал болгондугу. Күнүмдүк жашоосунда, адамдар менен болгон мамилесинде, келечекке ой жүгүртүүсүндө, өзүнө көз салуусунда акылынын кыска болгондугу, билимсиздиги, илимсиздиги, бул дагы кедейчиликтин, кембагалчылыктын эң жаманы. Үчүнчүсү, инсан сабырында, чыдамкайлыгында кембагал болгондугу. Ар бир ийгилик көптөгөн сабырдан кийин келип чыгат. Ар бир жетишкендик көптөгөн сабырдын артынан келип чыгат. Бактылуу жашоо, ырахатта жашоо, элге, жерге, динге кызмат кылуу дагы көптөгөн сабырдын натыйжасында келип чыгат. Ошондуктан кедейликтин, кембагалдыктын эң жаманынын бири бул инсан өзүнүн сабырдуулугунда, чыдамкайлыгында кембагал болгондугу. Төртүнчү жаман түрү, инсан адамгерчилигинде, адеп аклагында, жүрүм турумунда кедей, кембагал болгондугу. Ар бир баскан кадамында, сүйлөгөн сөзүндө кедей, кембагал, жетишсиздик, жетишпеген, кемтиктүү болот. Алла Таалам баарыбызды ушул кемчиликтен, кедейчиликтен баарынан бизди сактап, жүрөгүбүздү, жүрүм турумубузду, акылыбызды, динибизди кемчиликтүү кылбастан толук, нурлуу кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.